Ушул жерде ушул кабинетти кайтарып атырбыз, Самара басып албасын деп. Адам эмес, бир буюм катары алды, ыргытып салды, ошондой сыяктуу мамиле кылган дегендей болду да. Мугалимдер чогулушун өткөзүп атсак да, кирип эле, мына силерге мен биздин заявление деп, күйөөсүнүн да бул жерде эң чоң ката кетиргендиги. Анан Асанга да айттым: «Асан, сага аял керекпи? Керек. Давай, — дедим, — мына». Они вас не уважают, не вас не Никого уважают. она никого не уважает, никого не уважает. Күйөөсүн эмне алып келет? Күйөөсүн эмне алып келет? Жок, министр сейчас же сказал, вы же слышали, они не должны келбеш керек болчу дейт. Бүгүн келбеш керек эле дейт. А болуптур, эмне, эртең келсе принимать этесиңер? Жок, не принимать. Закон боюнча 15инен баштап приступать этиш керек экен. Алар эми Ошондуктан мен эмне кылаарымды, жерге эч кандай киргенге укугум Эртең каршы деп ондо. Эртең келеди. Эртең жок. Эртең келсе деле кабыл албайбыз. Бүгүн эми, мисалы үчүн, эртең. Эртең келеби, бүрсү күнү келеби, бир айдан кийин келеби, мы не пустим. У нее образования нету, она не должна вот здесь сидеть. Все, все. Жок, болуптур, сиздер азыр ушинтип атасыз. Бир какой-то бир документ кылышыбыз керек, чтобы эме болот. А письмо вчера же писали. Жок, азыркы моментке билбейм да, мен мындай деди, Асандын келгени туура эмес деди. Конечно. Акт жазып, бир кылып, бир нерсе кылыш керек экен. Протокол түзүп коелу. Протокол түзүп болду. Эме, коллектив кол коюп коелу анда. Саламатсыздарбы! Чоң рахмат, атайы келип, көңүл бөлүп, эки тараптуу кылып чагылдырып бергениңиздер үчүн чоң рахмат айтам. Эң эле биринчи ушул Кудай Таалага, Алла Таалага ыраазычылыгымды билдирем. Чындыгында, 2018-жылы мени ушул Оштогу Ниязалы Борошев атындагы музыкалык окуу жайга директор кылып шайлап, мыйзам ченеминде, анан 2-3 күндөн кийин кайра ойлонуп туруп эле, анан кайра эч кандай менден арыз албай, эч кандай бир жүйөлүү себеп жок, мен директорлуктен кете турган бир жаман иш кылбасам дагы, эчтеке кылбасам дагы, жөндөн жөн эле алып салып, ал жөнүндө мага кабар да берилген эмес. Мына ошол Министрлик кайра алып салган. Министрлик өзү дайындап, кайра өзү алып калган. Ким калган. дайындады эле сизди ошол министр? Ошондо Секимов катчы болчу, анда министр келе элек болчу. Бирок баардыгы менен таанышылып, макулдашылып коюлган нерсе болчу. Андан кийин ошол 2-3 күндөн кийин кайра ошентип мыйзам ченемдүү көрүнүш болбой калган. Мына ошол жарым жылдан бери сотторго кайрылып, мен өзүмдүн укугумду, анткени Кыргыз Республикасы бул мыйзамдуу мамлекет, ар бир өзүбүздүн укугубуз бар, ар бирибиздин өзүбүздүн баягындай мыйзам талаасында ар бирибиздин укугубуз бирдей дегендейчи. Анан мындай кызматка директорлуктан алып салып соттошкон жетекчилердин бири эле мен эмесмин Кыргызстанда, өзүңүздөр билесиздер. Эгер жумушунан, мыйзам тарабынан кандайдыр бир жетекчиликтен туура эмес көрүнүштөр болсо, алар өзүнүн укугун пайдаланып, сотко кайрылып, кайра утуп барып отурган жетекчилерди мен көп эле билем. Эң эле биринчи мен Алла Тааланын астында өзүмдүн жүзүмдүн жарыктыгымды, мен чындыгында ал жерге олтуруп, бирок мени жүйөсүз алып салганыны элге көрсөтөйүн деп, мен ошо жарым жылдан бери сотторго кайрылып, ошол жогоруда айткандай, Кудайга, анан ушул Кыргыз Республикасынан мына Садыр Нуркожоевич президент болуп келгенден бери мыйзамдуулук орноп, биздин жарандардын укугу корголуп, бул деген кандай жакшы көрүнүш. Анан кийин ошондой бир сотторубузга дагы ыраазычылык билдирем. Тараза ташыны эки жакты тең карап, чындыгында сен ошол жерде аял киши болсоң дагы, өзүңдүн мыйзамың ушунчалык тебеленип, сени жүйөсүз, жөндөн жөн эле сени бир адам эмес, бир буюм катары алды, ыргытып салды, ошондой сыяктуу мамиле кылган дегендей болду да. Ошентип мына чыгарып бердим, мына колумда турат. Сиз Бишкек шаарынын 1-май сотуна кайрылгансыз. Бишкекте 1-май сотуна, ооба, кайрылып, ошол 17-декабрь күнү чыкты буйрук. Андан бери бул жөнүндө бул жердин азыркы окуп жаткан, иштеп жаткан директору дагы кабардар бар болчу, өзү дагы билип, туура мыйзам талаасы, биз баардыгы мыйзамды сакташыбыз керек, мыйзамга баш ийишибиз керек деп жаткан учуру. Өзүңүздөр билесиздер, мен буга чейин ошол кыргыз маданиятына, кыргыз коомчулугуна кыргыздын бир кызы катары, кыргыз бир өнөр кызы катары ар тараптан өзүмдү кичинекей болсо дагы салымымды кошуп келаткан кыздардын биримин. Мындан кийин дагы буюрса өзүмдүн салымымды кошуп иштеп, кандай кадамда келатсам, ошол кадам бойду артка, алдыга кете берем. Менин артка кайтканга Мына, мугалимдер жамааты азыр эч кандай баягы сиз кимдер тарабынан буйрук алып келгенин билбейбиз, анан нааразычылыктарын айтып, биз эч кандай директорлукка татыктуу деп эсептебейбиз деп атат да бул боюнча. Рахмат, рахмат сурооңузга. Негизинен мындай көрүнүштөр ар бир коллективде эле болот. Бул бүгүн эле чыгып, бүгүн эле көрүнүп аткан жери жок, буга чейин эле болуп келген. экен. Мындан кийин деле ушундай бийлик алмашууда ушундай бир эмелер болгондо, бул мыйзам ченемдүү эле көрүнүш. Мен туура түшүнөм, бирөөсү билип айтат, бирөөсү билбей айтат. Ал эми мен болсо өзүмдүн дараметим, өзүмдүн тажрыйбам, өзүмдүн билимим бар, өзүмө ишене алам. Мен бул жерди көтөргөнгө аракет кылып, дагы Кыргызстандагы эң мыкты окуу жайларды кылганга аракетимди кылам. Жана ошондой эле Нуржигит Кадырбековдун колу менен, өзүңүздөр көргөндөй, кызмат ордуна кайра калыбына келтирүү боюнча дагы министрдин колу менен буйрукту алып келип отурам. Анан баардыгына мен түшүнүү менен карайм, анткени кырдаалды толук түшүнбөй калышы мүмкүн. А мугалимдер, жамаат айтып атат, атайын бир министрликтен бир өкүл келип дайындап, мынакей, Самара Каримова бүгүндөн баштап сиздердин директоруңуздар болот деп. Эч ким дайындаган жок, өзү басып алуучулук кылып Жок, мен жок, мен басып алган жокмун. Мен учурда бүгүн больницадан чыгам, биз больницадабыз. Ал эми Нурлан мырза менен биз үй бүлөлүк катыштабыз. Биз жөн эле өзүбүздүн эле ишибиз менен келген болчубуз, анткени эртеге Бишкектен ошол стат катчы учуп келип, чындыгында мыйзамдуу түрдө коллектив менен тааныштырылат. Ал эми бул жакта мен бүгүн ошол Нурлан мырзага өзүбүздүн жеке иштерибиз менен эле келдик. Анан ал жакта келгенибизде эле ошол Нурлан мырзаны 108-кабинетте экен дегенде, биз чындыгында кирип барган экенбиз. Ал жакта чогулуш болуп аткан экен. Мен чындыгында билген жокмун. Мен мугалимдерди абдан сыйлайм, анткени мен өзүм мугалимдин кызымын. Биздин бир туугандар, атам өзү, атамдын, биздин династия баардыгы мугалимдер. Анан алар мүмкүн мени бастырып кирди деши мүмкүн. Мен өзүм өнөр адамы болуп туруп, өзүм маданият адамы болуп туруп, бир жерди келип басып алып же коркутуп үркүткөндөн мен такыр узактамын. Мен дагы ошол мыйзам талаасында, баардыгы бирдей деген мыйзамда жашайм. Андыктан мыйзамды баардыгыбыз баш ийишибиз керек. Анан местону бошотуп кой деген дагы сөздөр айтылды, сиздер бошотуп дегенде. Жок, эми мен маданият, өнөр адамы болуп келип басып алып же антип местону бошотуп кой деп мындай көрүнүп эле турат да. Эми өзүңүздөр көрүп турасыздар да, биз эми өнөр адамдары болуп, өзүм маданияттуу адам болуп, антип кууп чыгып, пистолет такап, андай эме эмес. Жөн эле биз башка иштерибиз менен келдик эле. Кудайым буюрса, эртеңден баштап күчүнө кирет бул буйрук баардыгы. Андыктан мен токтоп калбай, дагы эле өзүмдүн аракетимди кыла бермекчимин. Анан сизди дагы бул Каримова билими дагы биз музыкалык жакка туура келбейт экен, анан биз аны мындай директор катары кабыл ала албайбыз деген. Негизинен, эгер мен бул жерге мугалим катары кирсем, балдарга музыкадан же болбосо бир башка сольфеджиодон же болбосо башка бир классикалык нерселерден сабак бергенимде, критерийлер музыкалык окууту бүттүңбү, ушундайлар болушу керек эле. Ал эми жетекчилик кызмат деген, мен 2009, 2011-жылы Кыргыз Түрк Манас университетинде консерваторияда Гүлайым Каниметованын актердук бөлүмдө окугам. 2011, 2016, 2017ге чейин Ошто экономикалык институтта өзүм ошол экономист, бухгалтер, аудит, өзүмдүн жогорку очный билимим бар. Жана ошондой эле юридикалык институт дагы бүттүм, бул жыл дипломумду алдым, юриспруденция боюнча дагы дипломумду алдым. Жана ошондой эле учурда Жалал Абаддагы маданият техникумунда режиссура боюнча дагы окуп жатам. Буюрса, жакында дипломумду алам. Андыктан менин билимим, тажрыйбам баардыгы жетекчилик кызматка төп келет. Буга чейин эле өзүмдүн ар тараптан коомчулукка өзүмдүн активдүүлүгүмдү көрсөтүп келатам. Бүгүн бизде педсовет болду. Педсоветте отурганда, уже педсовет бүтөйүн деп калганда, Асан менен Самара кирип келишти. Анан ошондо завуч айтты: «Кое тургула, — деди, — биз азыр педсовет өткөзүп атабыз, полугодиянын педсоветин. Педсовет бүтсүн, анан киресиңер», — деди. Чыкпай коюшту. Анан кийин дагы кайрылды завучубуз Райкан Полотовна: «Чыгып тургула, кийин сүйлөшөбүз», — деди. Анан, видимо, уяттан чыгып кетишти. Анан баягы педсовет бүттү, неметти. Анан биз отуруп калдык, мугалимдердин баары. «Чакыргыла, — дедик, — сүйлөшөлү, коллектив менен сүйлөшөлү». Бул кыз баягы жылдары келгенде биз шок болуп калдык да. Бизге эле Самара Каримова директор болуп алып келди деп эле тиги Топчубай представлять этип калды да. Биз баарыбыз шок болуп эле отуруп калдык. Эми менин айтарым, мен 51 жылдан бери ушул музыкальный училищеда иштеп атам. Казакбаева Тамара Мамаджановна менин атым. Вокалдан сабак беремин. Анан кийин бул Самара Каримованы уксак, музыкальный образованиясы жок экен вообще. А бул жерде бүт баары с консерваторским образованием. Бирөө да жок моундай со средним образованием. Бүт баары консерваторияны бүтүп келген, музыкальный училищаны бүткөн, анан консерваторияны бүткөн мугалимдер бар. Бүт баары профессиональный мугалим. Это же профессиональный музыкальное училище. Ушундай шоковый состояниеде, өрттөнүп, жаман акыбалда турганыбызда Самара келгенде, андан беш шок болуп, сүйлөй албай, эсибиз ооп отурганбыз. Анан кийин бир күндөн кийин Жаманкулов жакшы алып койду. Билими жок экен. Азыр болсо маданият техникумунда үчүнчү курста режиссурада окуп атыптыр. Анан кайсыл ой менен бизге директор болуп келем деп, ушуну өзүн таразага салбай, ушул биздин училищаны кантип 15 жыл, 16 жыл, 16 жыл окуган, билим алган профессионал музыканттарга жетекчи болуп келем деген ою бар экен, билбейбиз. Сотко арызданып, анан ошол арыздын негизинде кайра бизге келип атыптыр. Бирок биздин коллектив баардыгы каршы. Самараны биз бир күн дагы өзүбүзгө жетекчи кылбайбыз, себеби анын билим деңгээли бизге таптакыр дал келбейт. Секретаршабыз угуп калып, анан кийин баарыбызды чакырды: «Мынтип бизге баскынчылык кылып атат, кабинетти бошот деп атат, келбейсиңерби?» — деп. Анан кайрадан баарыбыз келдик. Ушул жерде ушул кабинетти кайтарып атырбыз, Самара басып албасын деп. Мугалимдер чогулушун өткүзүп атсак да, кирип эле: «Мына силерге мен биздин заявление», — деп, күйөөсүнүн да бул жерде эң чоң ката кетиргендиги, бул Самараны жетелеп келип, бас деп, кир деп, ошончо мугалимди тоготпогондугу. Бул иш жүзү, бул мугалимдердин ортосунда мамиле баштала электеги мамилеси ушул да. Эгер бул менен иштеп калган убакта дагы, бул бизге жакшылык алып келбейт деп эле ойлойм. Менин өзүмдүн жеке оюм ушундай. Бул боюнча мен эч жака арызданбайм. Мен мындай интрига, ошого окшогон уруш талаштан алысмын. Мен мыйзам чегинде иш алып барамын, анан эч жака даттанбаймын.